Так, туугандар, дагы бир лайкты басып коюңуздар. Россиядагы мекендештер, рубль дагы көтөрүлдү. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу достор, лайкты бир басып коюңуздар. Мен сиздерге көтөрүлгөн рубльды дагы көрсөтөмүн. Бүгүн 22-январь 2025-жыл, мынакей кечки саат 4төн 9 мүнөт өттү, аптанын үчүнчү күнү. Курс рубль дагы өзүнү көрсөтүп жатат, туугандар. Мен сразу мынакей обменниктерден баштайын. Акча алмаштыруучу жер, сатып алуу рубль 0,87 тыйын, 1000 рублуңуздар 870 сом болуп турган кезде, эртең менен 865 болгон. Ал эми мына жерде Доскредо банкты караңыздар, мына 0,875 тыйын, өтө сонун жаңылык, 10 тыйынга бүгүн дагы көтөрүлдү. Доллар 87,30 боюнча турат, 0,87,5, эртең менен 0,86,5 болгон. Аны баарыңыздар билсеңиздер керек. Мен сиздерге ошол курстарды дагы көрсөткөнмүн. Буюрса, мынакей Байчүм банкты дагы көрсөтө кетейин. Байчүм банкта дагы 0,87 тыйын экен, бирок 75, мына көтөрүлдү. Азия банкты дагы көрсөтөйүн. Каналга сөзсүз түрдө, туугандар, катталып, подписаться кнопкасын басып коюңуздар. Себеп дегенде, мына ушундай жаңылыктар, ушундай маалыматтар сиздерге жетип барып турат. Азия банкта дагы мына 0,87 тыйын боюнча экен, бирок мына Доскредо 87,5 койду. Жакшы жаңылык. Так, мынакей, туугандар, сонун жаңылык. Бул жаңылыкты бүт группалар менен бөлүшүп, биз менен болуп туруңуздар.